Madaniyat koğumdun güzgüsü. Demek madaniyattın önügüsü koğumga jaraşa bolot. Bütündöy jaşoo bul teatr dep Angliyalık dramaturg Shakespeare aytmakçı. Jaşoo madaniyattın sahna arkılığı kayra elge jetkirip turgan teatr önörpozdoru. Aytayın degeniz, Баткендеги мындан 40 жыл мурда айылдык маданият үйү үчүн курулган имарат облустук драм театрына айлангандан бери өткөн жылы гана капиталдык ремонттон өткөрүлдү. Ансыздагы элдин агымы театрга эмес базарга карай бурулуп калган заманда артисттер коомчулуктун көңүлүн өзүнө буруунун үстүндө иштеп жатышат. Нургазы Жайнаковдун аталган театрдын алдыдагы максаттары тууралуу даярдаган сюжетине кезек беребиз. Bugün künde oşul teatrdın materyaldık teknikalık bazasını çıngdoo boyunca, anın imaratının oşul abalını jakşırtuu boyunca hükümet tarafından çoğun işler jasaldı. Buna hükümetten 20 milyon somduk oşul remont işlerine, kapitaldık remont işlerine akça bölünüp bugün kündögü bul jerdegi tüzülüp jatkan şart ötö jakşı, jogorku dengelde desek bolot. Azırkı uçurda bizdin oşul teatr kızmatkerlerinin iştöösünde tüzülüp jatkan şarttın jakşırışı menen bizdin iş prosesibiz dagı aldıga karap jakşı ketti. Bu 2020 yılı jakşı remont bolup özüňer dagı körüp turasyňar. İçi dışı remont bolup jılı ulanıp kaytıp işten gelip экинчи үйүң болуп калат экен да өзүң кызыккандан кийин иштен кийин дагы калып иштеп ошондой жакшы ийгиликтерге жетели. Азыр даярдыктар күч. Эми эл ойлошу мүмкүн баягы булар спектакль койбой атат тигиндей мындай депчи. Азыр зал ус бүт элек, сахна бүт элек. Көрүүчүлөр отура турган орундуктар бүттү Кудайга шүгүр. Эми сахна ус бүтүп калса биз жылуу залда тосуп алууга даярбыз. Анан жөн эле отура бербей тылды бекемдеп атабыз азыр. Ошол эле жандуу оркестр түзүп атабыз. Биздики музыкалык драма театрда. Оркестр менен ырдаганга, жана көрдүңүздөр, эстрада менен да ырдаганга көнүп атабыз. Баягы спектакль эле дей бербей, спектаклге да машыгып атабыз. Эстрада жанрында оркестр менен бардык артисттер азыркы күндө артисттер төгөрөгү төп келишкен бардыгына даяр болбосо ал артист эмес. Көздө болуп жаткан саясий, экономикалык кризистер бул элибиздин аң сезимине дагы таасирин тийгизип, маданий кризис дагы бизде болуп атат да. Ушул маданий кризистин түзөнтүз таасири аркасында бүгүнкү күндө биз коюп жаткан ушул спектакльдердин, биз коюп жаткан концерттерде көрүүчүлөрдүн аз болуп жаткандыгы өтө кейиштүү көрүнүш. Ал эми бул убактылуу көрүнүш деп ойлойбуз. Кайсы бир дагы учур келет, биздин экономикабыз көтөрүлөт, элибиздин жашоо шарты жакшырат, ошону менен эле маданиятка болгон элдин мамилеси дагы өзгөрөт деп ойлойм да. Себеби мына ондогон кылымдардан бери ушул кыргыз элини өзүнүн улуттук нарт насилине, каада салтына, маданиятына жоготпой келе жатат. Бул нерсе дагы мындан ары дагы жоголбойт деген ишенчтемин. Өткөн жыл өтө татаал болду биз үчүн. Биздин артисттер баягы сахнадан көрүүчүнү түз көрүп, жандуу энергия алып, ырдап спектакль коюп ойночу да. Өтө кыйын болду чынын айтканда. Анан чынын айтканда бир жерде пайдалуу болду. Биз бир доордон бир доорго өткөндөй эле болдук да. Жөнөкөй мындай жашоодон санариптешүүгө өттүк да мындай айткандачы. Көрүүчүсү жок эле биз онлайн концертти ушул сахнадан туруп эле көрүүчү жок эле түз эфирдин артында көптөгөн миңдеген көрүүчүлөр турат. Ошого жараша ырдагыла деп коем артисттерге дем берипчи. Анан ошого жараша биз онлайн концерттерди тартууланган аргасыз болдук.